Сүйлөбөйүн деген адамды сүйлөтөсүңөр да своей некомпетентностью. Аманкан Батырбекович, я вас очень прошу, ушул киши келбесинчи. Эмнеге ушул эле бардагы жөнөтөт? По любому вопросу сельского хозяйства, по всем вопросам, как будто он дока. Билбейт эчтекени, түшүнбөйт айыл чарбаны. Элементарно анализди билбейт. Ну неужели непонятно? Мына 15 минут эме кылса, айланып берет, как плохой студент на экзамене, да? Ошондуктан мен билбейм, муну кандай кылыш керек. Вот вы знаете, сами в тупике и нас в тупик загоняют, да? Эмне кылышыңды билбейсиң, эмне чечим алышыңды билбейсиң. Вот что с этим делать? Бир компетентный адам менен мындай компетентный разговор жок да, невозможно поговорить, только демагогия. Бир жооп ала албайсың нормальный суроого. Урматтуу Султанбай Абдрашевич, жеке сапаттарга өтпөй эле койсокчу. Сиз компетенттүүлүгүңүздү өзүңүзгө, демагогия дегенди. Ему кто-нибудь слово давал? Сиз өзүңүзгө жооп бериңизчи. Аманкан. Ким коммерсант? Слово кто-нибудь давал? Это что за этот самый бул? Аманкан Батырбекович, жеке сапаттарга өтпөй эле койсок, регламентке алып барсак. Жеке бала эмес, сен өзүңдүн компетенцияңды көргөзүп атасың. Мына Алишер Ташбаевич, мен унчукпай отурдум. Сиздин деле компетенттүүлүгүңүздү билебиз, кереги жок. Суроо боюнча жооп берип атабыз биз. Сиз эмнеге өзүңүздүн жеке мамилеңизди жооп кеңешке чыгарасыз? Токтотуңуздар эми жеке отношениеңар бул жерде, эми бул. Аманкан Батырбекович, какие отношения? Я его Сиз дайыма ушул маселени көтөрөсүз. Коммерцияда. За то, что он не может. Ким коммерция кылып атат? Что за поведение? Аманкан Батырбекович, пожалуйста, выведите его отсюда. Регламентке ылайык. Я вас прошу, выведите отсюда. Я требую это. В конце концов. Чыгып кетсин бу жерден. Келбесин экинчи бияка. Он некомпетентный просто. Султанбай Абдырашитович, силер бул маселени биринчи жолу көтөргөн жоксуз, мурунду да бул маселени көтөргөнбүз. Бул боюнча мен министерствого кат жазгам. Министерство бизге приказын берген. Именно ушул тиги комитетке каралуучу ушу Шерипов Нурлан бөлүндү деп туруп приказдар бар экен. Эми аны биз министерствонун приказы менен эмес да. Если мындай боло турган болсо, анда Кабминге кат жазып. Компетентный.